Аллахка чексиз шүгүрлөр болсун деп, мына аппак кар жаап берди. Биз азыр Кадамжай районунун Исхак Болоткан айыл аймагында турабыз. Бул жайында бул айылдагы аябай күн ысык. Кар жааса, Аллахтын рахматы жааптыр деп коюшат экен. Мына жума күн, бүгүн эң жакшы күн. Ар бир жума күндө мечитке барып окуган жума намазыңыздар, дубаларыңыздар, ибадаттарыңыздар кабыл болсун. Ошондой эле жумада жакшы бир дуба кылып бериңиздер, жакелер. Ушу бойдоктор дагы бир зор болуп, бир үйлөнүп кетсинчи. А жер сатылат экен, үй сатылат экен, көрүүчүлөр, катталуучулар. Мына мен азыр турган жер ушул базар, базарга өтө жакын жер. Мына каттар каттар машиналар келатат, көрдүңүздөрбү? Көптөгөн машиналар келатат. Ушул жерден бурулуп киресиздер, ошол жакта базар турат. Мына ар жагынан мына түз келип, ушул бурулуштан мындай бурулуп, ушул жака келсеңиздер, ошол адамдар басып бараткан жерде экен. Биз менен чогуу болуңуздар, сиздерге чогуу көрсөтөбүз үйдү. Достор, силерге ар дайым мен сонун жаңылыктарды жарыя кылып келип отурам. Мынау М Банкты билесиздер, М Банк дейм да, Мөл Булак. Бул жагы болсо военкомат. Мына ушул жерде жүрүңүздөр эми. Түп түз вуу этип келесиздер дагы. Мындай кирсеңиздер, бул жерде чехолдун түрлөрү бар. Үйүңүздөргө камера орнотуп берүү бар. Анча мынча Кызылкияда жок мына стеклолор бар мына. Еще Кызылкиянын баасынан арзан, чындыгында арзан. Кадамжай шаары темселеп Кызылкияга, ол жагы Хамионго барып отурбай, ушул жерге келиңиздер мына. Менин атымдан келдим десеңиздер, силерге дагы дагы скидка болот. Издеген буюмуңуздардын баардыгын табасыздар мына. Көрдүңүздөрбү? Колонкалар, бүт бардыгы, өтө көптөгөн буюмдар бар бул жердечи. Өзү кичинекей болгону менен берекелүү дүкөн. Көп нерселер табасыздар жерде мына. Сааттар, кол сааттар. Жерде калса кымбат сааттар, мына саат өзү эле вот базарда 5000 сом турат, бул жерде 3000 сомго аласыздар. Мына саатты караңыздар мына, тойлорго, жигиттер, тагып чыксаңар, кыздар «вау» дейт. Короче, ушул жерге келиңиздер, биз ушул жерге сиздерди чакырабыз. Эле мына эң жакшы жери, любой айфонуңуздарды 17 кылып беребиз мына. Ушул жерге келиңиздер, а? Биз сиздерди ушул жерге чакырабыз. Жакында ушул жерде сонун сонун сиздерди дагы дагы акция, скидкалар күтүп турат. Мынакей. Ошол жактан киресиздер. «Саламатсызбы, келиңиз» деп коюп күтүп алат экен. Мына дап даяр үйдүн алдына келдик. Достор, көрүүчүлөр, агалар, жаш үй бүлө. Үй салыш дагы азыр оңой эмес. Ошондуктан мына даяр үй. Ошол базарга жакын жана мен видеонун башында көргөзгөн жерлер. Ошол жер машиналар өтүп, караңыздар. Негизги жолго аябай жакын. Азыр бир эки машина өтсүн, ана машина өттү, көрдүңүздөр, э? Сиздерге чын болуш үчүн көрсөтүп кетели дедик. Мына дарбаза курулган. Айтып кетейин, азыр видеонун башында могул жагынан бул жака так көргөзүп айтабыз да биз 11:20, мындайга туурасы 10:30 экен. Төрт бөлмөлүү үй, фасциялары кагылган, асты стяжка болгон. Көрдүңүздөр, э? Мындай терезелери жасалгаланыптыр, мына кооздолуп, тыш жагы караңыздар. Заманбап аква эшик терезелер коюлган. Дарбаза курулган, мына жери 7 сотик, мына документтери бүт баары жайында мына. Баасын азыр, токтоп туруңуздар, азыр баасыны айтабыз, азыр шашпай. Азыр баасыны угушка шашпай туруңуздар, азыр көргөзүп кетели. Эң негизгиси, үйдү фундамент жакшы куюпсуздар, а? Мына үйдүн ээси жанымда, эми видеого чыкканга уялат, ошондуктан жанымда турат. Документтери жайында, үйдү жакшы кылып салыптыр. Бул газоблок менен курулганбы ошондо? Газоблок менен курулган үй. О, обшивкалар болуп тосулуптур, караңыздар. Андан кийин мына фундаменти дагы бийик болуп, жакшы болуп куюлуптур, караңыздар. Ошондой эле жер мына төрт пүштөк жер. Өзү бул жерде баардык адамдарга ушунчадан бөлүнгөн, а? Жерлер ушундай ушундай, но өзү кошунаныкы дагы кичинекей эле. Ушу биздики мына зымтордон башталат, мына төрт пүштөк. Анау туалеттин ар жагына чейин. И мынау эмне үчүн чукуланган бул? Резерв сууга, э? Бул жакта, бул айылдарды баардыгы ушундай ичкилик тилге айтканда абыс деп коюшкан. Мындай суу керек бул жака. Негизи чукулатып чыгаргандар барбы? Чукулат чыгаргандар бар, сосед чыгарган. Чукулатып деле скважина кылып чыгарсаңыздар болот. Биздин айылда деле мен Орозбеков айылынын суу келеби? Кайсыл жактан келет? Анан алысына чыккан да. Скважина барбы ошол жактан же агын суубу? Агын суу келет. Агын суу чыккан экен, туугандар, суу келет экен. Эми мына үйдү көргөзөйүн. Эмнесин айтасыздар? Мына үй кандай кооз түшкөн. Мага баарынан да мынау жакты, ушундан келтирип коюпсуздар. Мынау бул ушундай цемент эмеби, а бетонный. Караңыздар, терезелери дагы чоң чоң коюлуптур. Эми бисмилля рахмани рахим деп, бул жагы дагы бир бөлмө болот экен, кухня. Мына вассалары мынтип кагылган, үстүнөн сейсмический пояс куюлган экен. Мына караңыздар, ошондой эле. Азыр чынында туурусу, мына ички көрүнүшү. Ключту алып келебиз, унутуп калыптырбыз. Ошондо ошол жерден мына жака бурулганда душ экен. А бир, эки, үч, мынау бөлмө менен төрттө болот экен. Чакан үй, душу менен. Караңыздар, 11,5га 10,5 болуп түшкөн. Ушинтип эле үй салса болот экен го. Мына көрдүңүздөр. Эми жүрүңүздөр, нар жагын айлантып көргөзөлү. Мына терезелерди караңыздар, сонун болуп курулуптур. Ошондой эле мына тышкы көрүнүшү. Мынакей үй, мынакей караңыздар, 10,5га, 11,20га 10,5 болуп түшүптүр. Мына бул көрүнүшү. Эми бул жагынан айланып жүрүңүздөрчү. Мынакей тышкы көрүнүшү дагы, караңыздар. Базар жок дегени да могу белги. Базар жак мына ошол жак, мына базар жакын. Мына көрсөтөйүн сиздерге, мына мал базар, базар. Базарда иш кылгандарга да сатып алып койсо аябай сонун. Эми баасы 3 000 700 000 сом. Мына сомго эле айтайлы, 3 700 000 сом. 7000 дейм да, кечиресиздер, 3 700 000 сом кеми бар. Арзанбы, кымбатпы, билбейм, эми аны өзүңүздөр оюңуздар айтасыздар. Бирок азыр мындай үй салып, үй тургузушка дагы азыр стройматериалдар дагы аябай кымбат, билесиздер. Ошондуктан карап туруп алып эме кыла бересиздер, ойлонуп көрүп дегенде. Бул жерде аябай чоң айылдар башталды. Мына караңыздар, мынанда дагы каттар, бул жагы каттар, бул жагы адамдар келатат. Караңыздар, ошол жактан бери чоң айыл. Буюрса, келечекте чоң айылга айланат. Эң жакын жер болуп калат да. Мында карасаңыздар, базарга дагы жакын, жолго дагы жакын. Эртең көрөсүздөр, ушул бир жылдан кийин дагы да кымбаттап кетет. Эми эмнеге сатып атат десеңиздер, эми ээсинин өзүнүн пландары бар экен да, башка иш кылам, башка нерсе кылам дегендей да. Ошондуктан алып коюңуздар кимге жаккан болсо. И каналга катталып, жарнама боюнча дагы бизге кайрылсаңыздар болот. Бул жарнамабыз сиздерге, көпчүлүккө жагат деп ойлоймун. Мына караңыздар, мына контейнерден жасалган сапаттуу, өтө бекем, мощный акырлар келди. Мына биздин дарек Баяман базары, Исхак Болоткон айыл аймагы, мына Империя дүкөнүнө келип ала бересиздер. Эми мына караңыздар, мына эми көрсөтөм сиздерге. Чукурда түшүп калдым. Мына көрдүңүздөрбү? Букаларыңыздар да пычытып, мындак таштаса да, бул пычып кетпейт. И мындай саман жибиткенге дагы баардыгы контейнерден кыркылып жасалат. Бул жака жүрүңүз эми батыраак. Мына бул жерде кыркылып жасалып жатат. Мына сиздер ойлогон, сиздер каалаган размерде чоң букаларга, малдарга акыр, суу бере турган акыр кылып койсоңуздар да болот. Эми берагыраак келиңиз, жакыныраак келиңиз. Мына калың ушундай темирден жасалат. Ушул жерге келип, ушул жерде алыңыздар. Акырды караңыздар, өтө сонун акырчы. Көрдүңүздөрбү, кандай сонун жаңылык? Лайк басып коюңуздар.